Шынтип на Байжан Ильярулы менен Назар Канатбековтун ортосунда болгон болсо, азыр кезектеги мушкерлер 84 килограмм салмак ченбердигинде. Жыргалбек Уланбеков кара мээлей менен. Уроженец города Бишкек, Ленинский район. Мастер спорта по греко-римской борьбе. Мастер спорта по греплингу. Кандидат мастер спорта по боевому самбо. Кандидат мастер спорта по рукопашным боям. Команда Fighter KG. Встречаем Талайбекулу Ади! На Ади Талайбекулу. Сиздердин назарыңыздарда ал Жыргалбек Уланбековтун атаандашы. Булар көк жана кызыл бурчтан эмнегедир чыкпай калды. Мен оюмча ошол байламда скотч түгөн калса керек, эми жайлоо. Андыктан башкача кийимдер аркылуу буларды аныктайлы. Ошол мейлейинде ак өңү бар. Бул Адис Талайбек уулу. Ал эми мына кара мейлей, ошондой эле бир аз кызыл өңү менен жүргөн бул Жыргалбек Уланбеков. 84 килограмм салмак чен бирдигинде булар беттеш атат. Буга чейин дал ушул салмакта мушкерлер таймашты жана бир топ кызыктуу беттешти бизге сунуштаган болсо. Эми булар дагы күчү дегенде эле чабуулдан баштады. Кандай керемет активдүүлүк эки тараптан тең. Чыныгы көчө мушташына көйрөк окшош жана кыргыз күрөшүнүн ыкмасы тизе менен азыр жерге жыгып алды Адис Талайбек уулу. Эми ушул жерден соккулар ишке ашып баштайт болду экен. Жыргалбек Уланбеков бул Акула спорт клубунда беттешет. Бокс боюнча спорттун чеберлигине талапкер болсо, азыр мына атаандашын үстүндө турган Адис ал болсо ВЕФ аматеурде буга чейин жеңүүчү аталган. Өзү 1995 жылы төрөлгөн. Азыр Адис атаандашына Жыргалбекке караганда 2 жашка улуу. Адис 1995 жылы төрөлгөн, Жыргалбек 1997. Сериялуу соккулар иш жүзүнө ашып баштады. Бет талаштыра чабуулдар уламдан улам кетип атат. Калыс албетте абалды байкап турушу керек, себеби түздөн түз ден соолукка таасир берип калышы ыктымал. Кечирээк токтотуп кала турган болсо, туюк коргону бул жерде орун алып кеттиби? Калыс токтотту. Калыс токтотуп койду. Бул ирет дагы эми Жыргалбек бул калыстын чечимине ыраазы болбой коюшу ыктымал. Бирок ошентсе дагы күйөмандар мына өзгөчө реакция жасап атат. Калыстар өзүнүн өздөрүнүн чечиминен кайтчуда эмес. Мына Адис Талайбек уулуна ошентип жеңиш ыйгарылды. Эми башкысы бири бирин сыйлап сый бойдон калышы керек. Ошентип кайталоодон дагы бир ирет канткен учурда калыс токтотконун биз чындап байкадык. Албетте анын чечими